Акыркы убакта Токтогул суу сактагычындагы сууну сатышат деген күбүр кептер коомчулукта көбүрөөк талкуулана баштады. Айрымдар буга ишенип да жатышат. Ушул кептердин чын төгүнүн билүү үчүн биз Токтогул суу сактагычына келдик. Токтогул КЭСинде учурда 2 агрегатты оңдоп түзөө иштери жүрүүдө. Энергетика жана өнөр жай министри Доскул Бекмурзаевдин айтымында 4-чү агрегаттын майда бөлүктөрү Кыргыз-Кытай чек арасындагы Хоргос өткөрүү пунктунан өтүп, жолдо келе жатат. 3 агрегат биригип саатына 49 миллион киловатт электр энергиясын чыгара баштаганда гана 4-чү агрегат кошулат. Учурда суу чогултулууда. Сууду көрбөдүңөр, сууду сатыш невозможно. Моолор аркылуу кетет да, 4 агрегат аркылуу кетет. Башка сууду водослив болбойт. Бул жерде энергетиктер суу сата албайт. 2008-2009 жылдары биз кышка 1-октябрга 9 миллиард 600 менен киргенбиз. А бүгүнкү күнү 10 миллиард 876 болуп атат. Дагы биз топтоп Кудай буйруса прогнозторубуз менен болсо 13 миллиард менен киргенге Кудайдын буйругу менен багы Кудай буйруса киребиз. КЭСте суунун келиши чыгышы саат сайын көзөмөлдө. Кемчиликтер тууралуу маалымдама борбордук башкаруу пультуна кабарланып, адистер бузулган жерин оңдоп жолго коет. Бир суткада мисал үчүн бүгүнкү расчет боюнча биз 14 сантиметр көтөрүлдүк да бүгүн. Данный момент. Канча миллион дегениңиздер ошондо бизге 74, 43, где-то 30 миллион куб суу келди да. Кечеги менен бүгүнкү бир суткада. Ооба. Токтогул КЭСинен чыккан суу Күрпсай, Ташкөмүр, Шамалдысай менен Үчкоргон кичи КЭСтери аркылуу өтүп, ар биринде электр энергиясы өндүрүлөт. Демек, Токтогул КЭСинен чыккан сууну кайтарганда каскаддык тартип бузулат. Бул жерде ар бир КЭСтин бүт көрсөтүлүп турат. 2 агрегат иштеп атканын, мисалы Ташкөмүр КЭСинде, бул 1 агрегат в резерве. Буда да ушундай Шамалдысай. 2 агрегат иштеп атат, бирөө в резерве. Могул мнемосхеманын бардыгы уже на опережение при союзе еще Камбарата 1-2 менен с учетом этого было сделано. Поэтому Кудай буйруса келечекте биз Камбарата 1 менен Камбарата 2-ни бүтүрүшүбүз керек. Учурда Камбарата 2 КЭСинде бир гана агрегат иштеп жатат. Тагыраак айтканда, ушул жерден суу ысырап болууда десек болот. Андыктан Кыргызстан Камбарата 1 КЭСин курууга милдеттүү. Анын долбоорлук кубаттуулугу 1860 мегаватт. Ал эми Токтогулдун кубаттуулугу болсо 1200 мегаваттты түзөт. Камбарата 1 бул водохранилище. Отметка 1200 метр. Ступенчатый болуп кетет. Мынакей. Ступенчатый болуп кетет. Ар бирөөнүн ортолугу 50 метрден. Бул как пирамидальный болуп түшөт да. Бул Токтогул КЭСтен чоңураак. Эскерте кетсек, быйыл жазында Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү азайып кеткендиктен Казакстан менен Өзбекстандан алмашуу шарты менен Кыргызстан электр энергиясын алган болчу. Эми 1-июндан 1-сентябрга чейин суу менен электр энергиясы коңшу өлкөлөргө берилет. Сайфуддин Мурзаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.